Дүйнө жүзүндө канча адам болсо ошончо түрдүү тагдыр бар эмеспи? Бир кем дүйнө демекчи айрымдардын тагдырына кулак салып, аттиң дейсиң. Сиздер көрүп турган айым жүрөгү сыздаган эме. 10 жаштагы уулу Илгиз тубаса жүрөк кемтиги оорусуна кабылып операцияга муктаж. Сөз болгон операцияга бир топ каражат сарптаалары айтпасак да белгилүү. Байкуш эме анчалык акчаны кайдан табарын билбей, жанын коёрго жер таппай турган убакыт. Операция жолу жок деле мындай дарыласа болот деле экен, бирок буну кандай эмес экен, именно клапанында болуп, ошон үчүн жүрөктө операция жасаш керек болуп жатат да. Анан эми биз каражатыбыз жетишпегендиктен элге кайрылып атабыз. Мүмкүн болсо ошол колунан келген адамдар жардам беришсе бизге, ушуну тезирээк операцияга алсак жакшы болот эле да. Себеби күндөн күнгө деле уже приступ болуп эле жакында эле чыктык, биринчи эле болду больницага, реанимацияга түштүк, анан кайра детскийге түштүк, ушинтип жаңы чыктык. Колумда акчам болсо барып анан врачтарга айтып, мен даярмын десем, алар себеби мага ошол мооки февралга чейин уруксат беришти эле. Эме кылып ошол плановый дейм, бул деле ошого коюп эме кылганбыз анан ошого чейин жанталашып акча тапсам деген ойдо болуп атам. Россияда 10 000 долларга жазалат экен, Германияда 20 000 долларга жазалат деди. Но бизде азыр жүрөктө өзүбүздө жазап атабыз, бизде арзаныраак деди. Анан определенный сумма деле коюла элек, билбейбиз канча экенин делечи. Анан жалгыз эле азыр ушуну карап отурабыз да. Мен ушуну эле карап атабыз, мисалы үчүн бардык жумуштарыма токтотуп коелу ушуну. Булар эми жүрөктүкү өтө неме болот экен. Буларды чаңга да алып барбаш керек экен, аябай өтө ысыкка кое бербеш керек, чуркатпаш керек экен. Мындай эле карап туруш керек экен да, бир вакуумдагы эле нерсе болуп калат экен да. Кичине бир нерсе болсо эле грипп да болбош керек экен, бала бакырга кошпош керек экен. Азыр мына мектепке бара элек. Себеби грипптин убагы ал бул деп бизге запрет берип койгон, ошол бойдон барбай элебиз. Илгиздин дарты өткөн жылдын декабрь айында билинип, акыркы күндөрү тез-тезден өзүнөн кабар берип тураарын айтат Майрам Гүлайым. 5 жашында 4 этаждан жыгылып кеткен, 4-этаждан жыгылып. Анан ошол боюнча боорки грудной клеткасы менен түшкөндө биз ошол эле дечибиз да, бул жерим ооруп атат десе эле физкультурага катыштырбай, тияк бияка катыштырбай эле, бул жер болсо ошол экен деп эле ушинтип калчубуз. Көрсө жүрөгү экен, билбей жүрүптүрбүз. Анан приступ берип эле ушуну эме кылгандан алып барсак больницага, семейный врач шум бар деп коюп берди. Анан жалга жиберди, жалдан кайра кардиоцентрга келдик, анан полный обследование алып, анан ушул рожденный порок сердца деп коюп берди диагнозун. Жөтөлтпөш керек экен, эч нерсе кылбаш керек. Анан бул мындай катуу чүчкүрсө деле, же катуу жөтөлсө эле мурдан канатып кетет да. Толук бала болчу аябай, уже арыктап баратат, түшүп баратат күндөн күнгө. Уже веси өзүнүн кийимдеринен да билебиз, өзү дагы мынтип кармалып, эмне эле буларым ичкерип калды, эмне эле мынтип атам деп арыктап баратат. Анан ушул эртедир кеч келип ушул төшүн басып эле жүрөгүм ооруп атат, жерим сайып атат, эмнеге эле сайы берет деп ушинтип эме кылат. Анан шумду да жакшы көрбөйт, ызычуун да сүйбөйт, ушуну өзүнчө эле мындай бир капризный болуп калат экен да. Ушундо ал жүрөгү кармаган кезде такыр дем ала албай калат да, дем алыш кыйын болуп, биз өзүбүз коркуп кетебиз, дажечи ар кандай болуп кетет, коркуп. Эми бала оорубасын да, бала ооруган абдан нерсе экен, бала ооруганча андан көрө өзүсү ооруган жакшы экен. Бирок бала ооруп калды деп биз ушул аябай капа болуп турабыз азыркы үчүн. Ошол үчүн тил элден жардам сурап жатабыз, бирок азырынча мындай жардам көрсөткөн адамдар деле жок. Кудайга өнү жеткен эненин жардам сурап барбаган жери, кайрылбаган адамы калбаганын айтат. Бул жерден жардам сурап финанс министрине жазган элем да. Ал жерге жазсам, каржы министри мага кечүү отказ келди кагазычы. Биз жардам бере албайбыз, биздин фондто акча жок деп. Ошол. Анан жогорку кеңештин төрагасына жазган. Ал жактан да жок, азырынча жок. Өзүбүздүн Токмок шаарынын мэриясына кайрылдым эле. Ал жактагы баардык документациясын өткөзүп эмне кылып берген, бүт баардыгын тастыктап. Бирок алигиче жообу жок. Жообу боло элек. Анан билбейм качан жообу болот. Ошол менен андан кийин дагы биздин өзүнүн центральный мечитке кайрылдым эле. Аларга дагы подтверждающий документтердин баарын алып барып бергем. Анан кийин азырынча күтө тургула деген жооп болду. Бирок качан эмне билбейм да. Кичинесинен Зээндүү Илгиз мектепте жакшы окуп, досторунун арасынан сезимтал, боорукердиги менен айырмаланып келет. Кайсы сабакты жакшы көрөсүң? Сөт, математикада жок. Үй тапшырмаларды дайыма аткарасыңбы? Өзүң эле аткарасың же жардам беребиңби? Жок, өзүм. Өзүң аткарасың баарын тең. Түшүнбөй калсаңчы? Мамам айтып. Сурайт. Кайсы сүрөттөрдү тарткан жакшы көрөсүң? Кандай сүрөттөрдү? Кимдин сүрөтүн же? Айт. Манасчы. Манасчыларды тартасыңбы? Ой, дагы? Тоо.
Ага. Дагы эмне кылган жакшы көрөсүң? Бош убактыңды эмне кылып өткөрөсүң? Мечит көрөм. Мечит көрөсүң. Көпчүлүгү мечитте болот. Чоңойгондо ким болосуң? Адвокат. Урматтуу замандаштар, Илгиздин абалына кайдыгер карабай, кол сунуп жардам берем дегендер 0552 12 31 62 телефон номери аркылуу байланышка чыксаңыздар. 0552 12 31 62. Илгиздин өмүрү ар бирибиздин колубузда.